Жашоомдун алып жүргөн кемеси магдыраткан суусун ичип жатканда, андан артык так кылачы эмнеси? Таңдай кургак эстен кетсе, өзүнчө жандандырып коет элдин көзүнчө. Айткылачы, кандай шыпа кимде бар? Ыраазымын Жаратканга өзүмчө. Алыс жерде сени эңсеп сыздадым, окшободу такыр башка сууларың. Жалгыз экен апекемдей өмүрдө, мээрим чачып өмүрүмдү суугардың. Ага бергин жер астынан талпынып, мага окшогон ичпей калса зап кылып. Мусапырлык күчөтөт кош сезимди ичпегендин. Жашоодо дайыма жакшылыктар коштоп жүрүшүн каалап кетем. Анан саламдашуу ырынан баштап коеюн сиздерге. Саламдашуу. Алдын ала саламымды арнайын. Кандайсыздар, кандай анан маанайың? Жашообуздун жарык күнү бүгүнкү шаңдуу өтсүн, баарыбызга каалаймын. Бүгүн бизде өзгөчө күн, асылдар. Ыр окуйбуз, тыңдагыла, жакындар. Каалоо айтып, көңүлдөрдү көтөрүп, коштоп, бизди кубаттап бир кайтыңар. Андай болсо, баарыбызга ийгилик, токтобосун, жашай берсин тирүүлүк. Кана эмесе, кечебизди баштайлы, келе берсин биз эңсеген бийиктик. Ошондой эле мен дагы бул алыс жерде, өзүбүздүн кыргыз мекенибизден алыста жүргөнүм үчүн, кимдер мекенин сагынбайт? Ошол мекенимди сагынып отуруп жазып койгон «Мекеним Кыргызстан» деген ырым. Сыймыгым, ыйыгымсың, Кыргызстан. Көк тиреп зоолор турат тиктеп асман. Бейиштей сезилет го мекенибиз, бериптир кооз жерин бир Жараткан. Керилген талаа түзү, кең жайлоосу, төбөркө тизилишет адыр коосу. Шылдырап аккан суусу мөңгү ылдый, ак калпак кийген сындуу ала тоосу. Түркүн гүл жайкалган жайлоо төрү, мелтиреп чалкып жатат Ысык көлү. Көркүнө сугун аккан дүйнө элдери. Мигранттардын жетекчилери, аймактары, кыргызыбыздын алыс жердеги баарыңыздарга кечки жарык маанай. Биздин ошол Екатеринбургда жазмакерлердин чыгармалары менен таанышканы келген экенсиздер. Өзүңүздөрдүн алтын убактыңыздарды аябай мен да терең ыраазычылык билдирем. Күбө болуп, эс алганча кетиңиздер. Мен ошол мигрант болгондон кийин, айрыкча мигранттар ошол ата мекенге болгон сезим аябай күчтүү болот экен алыста жүргөн үчүн. Ата журтум, ата журтум, сагынычым мени күткөн, менин дөңгөн уул кызына кенен түткөн. Бейиш десем жаңылбаймын, сыймыгым чоң, тоо койнунда өсүп, сага сүйүүм бүткөн. Ата журтум, канатыңа мени алчы, түйшүктөрдөн арылтып, бир бейпил салчы. Сенден алыс сагынычым толкуп ташып, тоо ташыңды эңсеп жүрүү жүрөк эргүү алчу. Ырдагана кусалыгым айта алам, ата журтка кыялдарда кайта алам. Жол тосулуп, бизге сыноо келген го, супсак күндөр лента сымал кайталанган. Курсагым ток, үстүм бүтүн, шүгүр кылам, чегинбестен максатым бар, алга жылам. Бирок мекенге сагынычым иштен эзип, кел, кызым деп чакыргансып туям улам. Ата журтум, менин ыйык тумарымсың, бир өзүңө чыгармалар сунаарым чын. Өзгөрүлбөс менин сүйүүм, алтын уям, көңүл сергип, жаркын жазар кумарымсың. Сиздер мигрант болуп жүрсөк да, ушул көйдөндөгү кичинекей талантыбызды жашыра албай, аз да болсо ырларды чиймелеп, чыгармачылык менен алектенип келебиз. Ошол кичинекей талантыбызды баалап, сиздер менен жолугушууга себепчи болуп отурган Кыргызстан Урал кыргыз диаспорасынын жетекчиси Гүлшан Долонбаева эжебизге жана Турсунай Калмырат кызы жетектеген уюштуруучу топко терең ыраазычылык билдиребиз. Мен да ушул «Мигрант ыры» аттуу ырым менен баштап берейин. Өзгө журтта эмгектенип талбаймын, кайраттанып өзүмдү өзүм алдаймын. Бөтөн жерде болсо дагы тапканым жемиштүү да, аны дайым танбаймын. Тыным албай эмгектенип жүрөмүн, орус менен тең тайлаша күлөмүн. Муңдуу болуп ойлоп чөгүп отурбай, ырлар жазып ыр дүйнөсүн сүйөмүн. Насип кылса, мекениме барамын, апакемдин кучагында жатамын. Унутулуп ошол кезде мендеги изи калбайт сагынычтуу жаранын. Апакемди жыттайм оогум канганча, тиктейм аны каректерим талганча. Эркин жүрүп айылдагы жайлоодо кыйкырамын үнүм тоону жарганча. Эркин жүрүп айылдагы жайлоодо кыйкырамын үнүм тоону жарганча. Келсең сен деген, атам жок, келсем кел деген. Мен десең тирек зоо элең, бошокту урап чет коргон, бузулбас болгон сен белең. Аптыгып келип мен кирсем, мээримдер бүгүн өчүптүр. Өксөлгөн көңүл толтура жок болуп кайда көчүптүр. Сагынып келип мен кирсем, орчундуу ордуң бош турат. Көзүмө толуп көл болуп, көз жашы турду көп кулап. Аптыгып өтүп баса албай, өпкөлөп көпкө кете албай, эсейип турдум шал болуп, тагдырым жолун чече албай. Өзүбүздүн тоолорубузга чыгып, эс алып, таза абасынан жутуп кайтчу элем. Ошол күндөрүмдү эстеп отуруп, «Тоолорум» деген ырды жазган элем. Сагынып таза абасын тоолорумдун, келдим мен, тоом сенин коногуңмун. Чылдырап аккан суун тоодон ылдый, ургулат кайрымындай обонуңдун. Суктанып сулуулугуң мактап жаттым, муп муздак агып жаткан суудан таттым. Мөлтүрөп бышып турган каралаттан толтура челегиме терип кайттым. Коштошуу кыйын болсо олор менен, тиктешет сырдашкысы келип кенен. Жаңыртып, аруулантып жан дүйнөмдү, дем алдым тазаланган өтө терең. Тоолорум кол булгалап маңкайышат, толгондой көңүл кушу болушуп шат. Жакшыбы келгин кайра бизди эстеп дегенсип айтышкандай кайрылып бат. Ысык көлдөй кооз көлдү көрбөдүм, шаңга бөлөп аткуу казы өрдөгү мурастардын эң кымбаты баалангыс кереметке көз тойбогон көлдөгү. Каада салты бизге баалуу белеги, той топодо дайым тиет кереги. Кыргызымдын мурастарын сактайлы, желбиресин бийик кыргыз желеги. Көздүн жоосун алат бийик тоолорум, кылымдарды басып өткөн жолдорум. Айкөл кыргыз айтып турат тарыхын, те илгертен күчтүүлөрдүн болгонун. Көл дайралар өркөчтөнүп толкундап, ак кууларың канат кагып кол булгап, салкын жайлоо көк шиберге оролуп, тартып турат кучагына жолулап. Жарашыктуу укмуштарың өзгөрбөй, элиң аман куунак жүрсүн бөксөрбөй. Жаратканым өзү колдоп сактасын, муң кайгылуу көз жаштарды төктүрбөй. Гүл жамынган кыркырларың камтоого, табиятың арзыйт дайым алкоого. Көз кубанткан кооздугуң суктантып, ар бир жанга түрткү берет мактоого. Балык сымал чабак ургам, уктабай канча түндөр таңда тургам. Кара көз сулуум мени сагындырып, тынч турбай сезимдерим удургуган. Кызганыч алы учуп көргүм келет, сендеги жароокерлик ага себеп. Махабат сүйүү менин алоолонуп, Өчпөстөн бир өзүмө демин берет. Асылмет Жанара. Сүйүү тунук дары сымал, кубат берип жаныма теңебеймин. Сулуу демиш баарына арналганда, сүйүүм тунук, таптаза, кирингендей аккан суунун шарына. Мээрим төгүп карасаңыз гүлүндөй, жүрөк чиркин кантип турсун сүйүлбөй? Жалын чачып махабаттын сырлары жан эргитет көк шибердин гүлүндөй. Жылуу, жумшак сөзүңүзгө ар дайым коргошундай эрип кала жаздаймын. Ыролонгон бүт сезимим тошалып, өзүңүзсүз мен алыска баспаймын. Буздурбай оңдоп турган тунугум, жүрөгүмдүн төрүнү ээлеп турган тунугум, элчиреген жүрөктү дубалаган тунугум, жараланган жүрөктү жандандырган тунугум, ааламдан издеп таппаган жалгызсың тунугум, кыска өмүр учурдун дарысысың тунугум, келечегим жарыткан жарчысысың тунугум, сүйүүнүн сырын айтпаган күйдүргүсүн тунугум, сыздатып мени кыйнаган сынчысысың тунугум, сырыңды билбей өзүмчө сыздадым мен тунугум, сыйкырдуу сөздү айтпастан кыйнадың мени тунугум, өмүрдү сага арнасам айтасыңбы тунугум, ошондо да назданып айтпайсыңбы тунугум? Азгырба, сүйүү мени алаксытпа, калгансың жашырынып тээ алыста. Көөдөндү эзгилебей бир башкача, мен минтип 50 жаштан өткөн чакта. Азгырба, сүйүү мени толкундантып, калганда мүнөзүм да токтоо тартып, шаңдаткан жаш кездеги сүйүүлөр жок, жашап келем жашоомдун тузун татып. Азгырба, сүйүү мени алдабагын, жаштыктын символусуң тактап алдым. Баары бир азгырыкка макул болуп, чын сүйүүм жүрөгүмө сактап калдым. Иште жык толуп, кантсе да айттың, кебиңди уктум кайгылуу, айрылуу жолдо турганбыз биз да бук болуп. Сүйөрүң айттың, чамбасын жүрөк өмүрдө, тамчы кир калбас экенин мага көңүлдө. Аяп эх турдум, жалжалым сени унчукпай, арзуулар толгон кесең бир сенин төгүлбөй. Жүрөгүм канат, сезимдер ыйлап баратты, көөдөндө салган сөздөрүм кырмап жаратты. Адаштым балким, каталык кетти бир менден, чечкиндүү болбой алсыздык кайгы таратты. Жарылып неге айтпаган сактап сезимди, жалындап күйгөн эстедим жаштык кезимди. Жабыркап жүрөк жашымды канча төгүпмүн, жабылган сүйүү барагы алып эсимди. Канатың куштай учпастан сенин кайрылды, каалабай жүрөк ача бир жолдор айрылды. Армандуу сүйүү махабат оту тутанбай, тагдырлар башка, мұң толгон жүрөк тыйылды. Унчукпадым, карап турдум уялып, жал-жал карап, сиз да мага жылмайып, кетке тартып сүйлөдүңүз сөздөрдү, а мен болсо сүрдөп турдум сумсайып. Бүт денемди жылыткандай аралап, арбап алды сөздөрүңүз өзүмдү, сүйүү сезим келип мени жаралап, тартып турду көздөрүңүз көзүмдү. Маңдайыма бүткөн жалгыз бакыттай, сени сүйдүм буйрук алып тагдырдан. Башкалардын миңи сага татыбай. Же атайын сен жаралып. Дарысы ээрчип алат дейсиңби? Эстен кеткен адамды жинди болот дейсиңби? Алжыгандын баарысы акмак болот дейсиңби? Жыт баарысы алтын болот дейсиңби? Жымыйгандын баарысы жакын болот дейсиңби? Жакындардын ичинен душман болбойт дейсиңби? Жакындатып сүйлөсө, кастык болбойт дейсиңби? Каарып калса өмүрдө жүрөк, жүрөк жапжаш көңүлдө, бүт баарысы жалган деп жалган айтты дейсиңби? Айткан сөздүн баарысы туура болот дейсиңби? Касам менен сөз берсе, чындык болот дейсиңби? Боорукерлик сөз айтса, боору ооруйт дейсиңби? Чынын айтып кайрылса, душман болду дейсиңби? Айландырып сөз тапса, жеңип алды дейсиңби? Башын ийип сыйласа, минип алды дейсиңби? Сыйлап айтса көп сөздү, сиңип калды дейсиңби? Достоп келсе баарысы досум болот дейсиңби? Алы жетпей келбесе, душман болду дейсиңби? Колдо жокто кемситкен байып кеткен дейсиңби? Укпай калып келбесе, чанып кеткен дейсиңби? Мүлктүү адам жолукса, мүлкүн берет дейсиңби? Кызык адам болушса, күлкү болот дейсиңби? Жаман атка конушса, жинди болот дейсиңби? Жолдон кокус адашса, кайра келбейт дейсиңби? Ооруп калса чычкактап, өлүп калат дейсиңби? Колдо жокто кордосо, кыйын экен дейсиңби? Улуу элим затыңдан айрылбай эч, кыргыз деген атыңдан. Алп Манасың, эр төштүгүң кыз сайкал, чыгандарың чыккан коргоп калкыңдан. Канчалаган кан төгүлгөн жер үчүн, арнап келген эр жигиттер зор күчүн, ошол эрдик кыргызыма дем берип, болгула дейм кыргыз элим бир бүтүн. Абийир намыс ар бириңде ойгонсун, аңдап билдик, эски бийлик койбосун. Маалат айттык көңүл ооруп аларга, жерди саткан, элди саткан оңбосун. Бириккиле, биригели баарыбыз, гүлдөп өссүн айыл, кыштак, шаарыбыз. Ынтымакта, биримдикте кол сунуп, берсин бата аксакалдуу карыбыз. Бир атанын балдарыбыз тараган, тийди бизге күн нурлары жайнаган. Туура чечип, эли үчүн кам көргөн, келди ажоо эл үмүтүн актаган деп жазып койдум. Келиңиз, Махабат эже. Жол тартат сулуу тарап, жаш балдардын күлкүсү жаңырганы, чана тээп тынбастан такыр жаны үшүгөнүн билишпей, алтын күндөр апакесин угушпай чакырганын. Чет өлкөдө биатлон болуп турат, аягына февралдын созуп улап, өз өлкөсүн тааныткан спортсмендер лыжа тээп, таамай атып озуп турат. Коньки тээп, ак куудай кыз уланы кыл кыяктай күүлөнүп, бий уланып, көк муз үстүн оймолоп куралат да, жан дүйнөбүз чаңкаган, эх, сууланып. Спорт менен кызыктуу кыш күндөр, кышкы түндөр, убакытты кыскартып узун түндөр, байкалар оюну түгөнбөгөн, балакайлар оюну түгөнбөгөн, тынч чөйрөгө жан салып таңдуу күндөр, аппак кардуу кыш дагы өтүп барат. Аксакалдуу карыя баскан бубак аруулатып дүйнөнү кол булгалап, эмки кезек келгенче кетет узап. Өмүрүмдү тууралап берейинчи аталерге. Келиңиз. Жарыктыкты тартуулаган асылдар, ата энем, ардактуу да бактуулар, силер барда жашоом жарык ар дайым, бар болгула төр сыймыгын артуулар. Атам менин тамырымдан аккан кан, чоңойткончо түйшөлдүң көбүрөөк жан. Байкабаппын, азыр бир топ картайдым. Кубат берсин сизге дагы Жараткан. Бейишимдин ачкычысыз, апакем, мээримиңиз ченелбеген айга тең. Күйпөлөктөп чарчабаган күнү түн, апа деген кандай күчтүү жан экен. Сиздер үчүн тийсе деймин керегим, аздык кылар бүт өмүрлүк берегим. Жүргүлөчү күлүп жайнап дайыма, күлкүңөр да мага дары билемин. Жараткандан өмүр тилейм ар таңда, картайбаган жыл тууруна конгула. Силер барда көкөлөймүн асманда. Менен акындар жазышсын канаттуу сезим менен, акындар жазышсын канаттуу сезим менен. Бүт өмүргө болгум келет таягың, жандырсам деп көңүлдөгү жамалың. Жүргүм келет сени менен сырдашып, таппай жүрөм мен ошонун амалын. Бала ордуна таяк болду кубатың, ыза тартып жетимсиреп турасың. Ошондо да жаман айтпай балдарга, колдон келсе ырыскысын бурасын. О, атеке, кайда сенин кубатың? Балаң жүрөт көтөрө албай урматың. Ченеми жок мага берген таалимдин, актаймынбы жок дегенде жарымын. Таазим этем атам деген тактыңа, көп жашагын балдарыңдын бактына. Өмүр тилеп мен Кудайдан жалбарып, тилей берем аман бол деп бактыма. Так, апа деп не кылсам, бул жерде апамдын сиңдиси чыгып калды. Ал дагы эч ким жазбай атап эле окуп кое берейин. Сүрөт калды жалгыз сени эстеткен, көргөнүмдө жүрөк эзип селт эткен. Иште калды арман болуп айтылбай, эстегенде өпкө боорду жеп кеткен. Искегенде сенин апам жыт элең, бек кучактап эки беттен өпчелең. Мен алыстан сагынычтуу барганда, апа ордуна сагынычың басчу элең. Эсимдесин бала кезден ойноткон, апа-эжемсин эже сезим козготкон. Жүрөк эңсеп сени издеп таппастан, сезим калды жүрөгүмө чок баскан. Кош бол эми, күлүп турсун жамалың, кубат болуп ар көргөндө ажарың. Издесем да таппас жолдо экенсиң, бир күн издеп ал дүйнөдөн табармын. Изденемин өз ичимден таппастан, ичим күйүп көздөн канча жаш аккан. Айла жоктон тилегеним Жараткан, орун берсин чын дүйнөдө жаннаттан. Мен жигитке атакемди элестетем негедир. Кырчын кезде кетип атам согушка, бир гече жөө жалаңдап жетиптир. Карап турам жаш жоокерди баятан, түз мүчөсү суктандырат карасаң. Атакемдин элестери тартылып, тааныдыңбы деп айткан ситрахтан. Кайран жаштык кези менин кырчындай, согушканмын немец менен кырчылдай. Бет келишип согуш болгон талаада, кылычташып калар элек биз тынбай. Дал ошондой катуу кармаш болгондо, ар улуттун азаматы толгондо, аябастан немецтерди багынтып, камачубуз тойгон коргонго. Ок жегенмин душман менен атышып, жан аябай салгылашып жатышып. Ошол октон госпиталда жатканмын, кайткан кайра согушууга катышып. Ал кезде мен 17ге чыкканмын, жаңы гана эр жетилген курагым. Элди жерди коргоо болуп санаамда, эсептеген келди согушчу убагым. Атам бизге айтып берчү ушинтип, жомок сымал укчу элек кызыгып. Атакемдин эрдигине суктанып, Кие эле турчумун, жүрөк сызылып. Ардагери бүт айылы сыйлаган, жашоосунда жаны калбай тынбаган, неберелер айтып бер деп жомогун айланчыктап, жанынан эч жылбаган. 9-май келгенде кубанып, майрамына гүл көтөрүп барчубуз, костюмуна коозодо тизилтип, канча орден медалдарын такчубуз. Мелжиген тоодон түшкөн жылдырап аккан суунун таткым келет татымын. Салам жолдойм сагынып мен өзүңдү, кулак салчы, тыңда менин сөзүмдү. Ата журтум, алыстамын мен сенден, кат аркылуу толтурайын көңүлүмдү. Уралдан кат жиберемин өзүңө, ашык болуп көк шиберлүү төрүңө. Көз алдымдан өтөт баары тизилип, жашыл арчаң, аска зоолор көрүңө. Кат жиберем кучак жайган талаама, айтам кебим жан шириним балама: өз жериңдин койнуңда өсө бер, мага окшоп алыстабай калаада. Жерим сонун, элим сонун, кең пейил, кат жазамын чын дилимден астейдил. Жок дегенде саламымды жиберем, жүрөк эзген сагынычым баалай бил деп кат жаздым. Уралдан кат айылга, куттуу жерге кат жолдодум алыстан. Барса эгер, таң калбагын капыстан. Эрке мүнөз, бирок чыйрак бир кызың эч чарчабай кусалыгын жазыштан. Кайгысы жок мен чоңойгон турагым, муздак тунук мелмилдеген булагым. Элес кылып көз алдыман өткөрүп, көөдөм толуп жарылчудай турамын. Көк шибердүү тоо боорунда жайгашкан, арык бойлой мөлдүр таза суу аккан, жашыл арча, сары кызыл гүлдөрүң жан дүйнөмдү тартып дайым багынткан. Амансыңбы, ташкындаган сууларың, так секирип чунаңдаган улагым, бак даракта төркүнүндү коштогон булбул куштар, баарыңарды сурадым. Болуп атат. Ошондуктан ушул бүгүнкү адабий кечени уюштурган биринчи ушул уюштуруучуларга рахмат дейт элем. Гүлшан Абдыбаевна, Кыргызстан Урал диаспорасына. Биз ушул акыркы убакытта биздин мигранттардын башын бириктирип, биз миграцияда жүрсөк дагы, бизди мекенибизге алып барып келгендей кылып, биздин мекенибиздин бир жытын жыттатып, даамын тарткызып, шамалын сезген мааракелерди ушул Кыргызстан Урал өткөзүп атат. Өткөндө Кыргызстан, кыргыздардын мына улуттук этностук фольклор боюнча, биздин улуттук кийимдер боюнча, улуттук даам тамактар боюнча, үрп адаттар боюнча жакшы маареке өтүп, ошолордун баары дагы Фейсбукка чыгып, биздин ушул жердеги эле биздин орустар, коллегалар, биздин жанагы группадагы орустар, коллегалар баары айтып, силерде ушундай болуп атат, башка улуттарда, тажиктерде, армяндарда, азербайжандарда, силерде жок, у вас вот ушундай последнее время постоянно ушундай мааракелер болуп атат дегенде, мен өзүм сыймыктанам да, что бизде мына действительно чыныгы диаспора болуп, чыныгы мына мигранттардын ичинде, мекендештердин ичинде чыныгы иш алып барып аткан, бизде диаспора иштеп атканына мен сыймыктанам да. Ошондуктан силерге рахмат. Мына биз мына ушул азыркы замандын өзгөчөлүгү: мурда биз телефон менен 1 саат, 2 саат телефондо очередке туруп, телефон менен сүйлөшүп, алло, алло деп кыйкырышып, телефондон тердеп ышып сүйлөшүп келгенде, как будто үйгө барып келгендей, апаңдын кучагына баргандай болуп чыкса, азыр мына соцсеттер бар: Фейсбук, Телеграм, Инстаграм. Фейсбукка бош болгондо кире калсаң, мына мен биринчи эле ушул плюсту баскан, плюс мына мыктыны баскан ушу Патта досумдун ырынан мен болсом керек да, же Патта досумдун тигисинин ырын угам, же болбосо Махабаттыкын, же болбосо мына Гүлмираныкын. Ушундай ошо силердин баарыңарга рахмат. Бул жөн адам акын болбойт да, жөн адам акын болбойт. Бул акын адам кандай адам болот? Бул ички дүйнөсү кең, ички дүйнөсү кең болуп, чексиз кең болуп, ички дүйнөсү жакшы сезимдерге, сүйүү сезимдерине, боорукерлик сезимдерге, ыймандуулук сезимдерге ушундай. Жердешчилик сезимдерге, мекенчил сезимдерге толгон адам гана акын боло алат да. Ошол бул жагында бар үчүн сыртына чыгат да. Ошондуктан мен сиздерге айтам, мен сиздерге каалоом бул: ушул сезимдериңер өмүр өткүнчө толуп ташып, ташкындап, ушул сыртка чыга берсин, ыр түрүндө сыртка чыга берсин. Ошол ырларыңарды биз угуп, биз ушул мекенибизге барып келгендей, бир тууганыбызды менен көрүшүп келгендей, апам менен кучакташып келген, жытташып келгендей же болбосо Ала Тоонун тоолорун, Ысык Көлдүн сууларын кечкендей болуп, ушул жакшы жакшы сезимдерди силер бизге тартуулай бергиле. Мен мына Зарлуу аймагым, өрүгүмдүн ширинине канганмын. Өмүр бою жазган ырларыма өрүгүмдүн ширининен алганмын деп, ошондой ырдар жазып кеткен экен да. Өмүрүңөр узун болсун. Бөтөн жерде жүрөбүз, бөтөн элде жүрөбүз. Жараткан Алла Таалам төрт тарабынан сактап, биздин жамиятыбызга, биздин Жердештер, бүгүнкү уюштурган, ушул жерде уюштуруп, бизди чакырып, биздин кыргыз жерибиздин таланттарыбызды бизге көрсөтүп, биздеги сезимди ойготуп, мындайча жана алып жана ушундай уюштургандарга чоң ыраазычылыгымды айтат элем. Чындыгында жакшы жакшы иштер болуп атат. Акыркы жылдары мына мен өзүм мындай азыр шыгым жок, шыгым жок. Азыр угуп отурсам, өзүмчө башкача болуп баратам да. Ошого мен инанып сүйлөбөйм деп. Жашообуз жакшы болсун. Алдыда турган 6 айлык өтмөк кез жеңил өтсүн, элдик бийлик бутуна туруп алсын, баарыбыз эл үмүт кылган жакшы жашоого жетейли, өлкөбүз өнүксүн, экономика көтөрүлсүн, сыртта жүргөн мигранттар бала чакасы менен, неберелери менен кайтып барсын. Иши биз мына сыртта жүргөндөр мындан ары дагы ынтымагыбыз, биримдигибиз бекем боло берсин. Баарыбызды Кудай колдосун. Ким каерде кандай иш кылбасын, иштери ийгиликтүү болсун. Мына жолдо жүргөндөрдүн жолу болсун, соодадагылардын соодасы болсун, куруучулардын ошо тапкандарына, мына акындарыбыздын талантына Кудай черный жыртылбайт, мына сактала берет баарыбыздарга тиги. Кол чаап, колдоп турабыз.